Алейкум, мусулман бир туугандар! Сиздер менен Базар Кабар каналы, туугандар. Бүгүн ушу көрүп турганыңыздардай, Өзгөн шаарында чол кочкорлор сатылат, туугандар. Породасына келсек, породасы гисара, туугандар. Алты тиш кочкор, алты тиш кочкор ушу, туугандар. Баасы 70 000 сом, кеми бар деп атабыз, туугандар. Азыр балдарын да көрсөтөбүз, туугандар. Кочкор кеми бар, бирок тизеден болсо кызыл ашыктан кеми бар, туугандар. Көрсөңүздөр болот. Чалып, номерин астына калтырабыз, туугандар. Азыр ушул жылкы 1 жашар мындай тиш жара элек балдары жана 6 айлык балдарын да көрсөтөбүз азыр алып чыгып. Кочкор, туугандар, азыр бар жогунан тартып көрсөтөм. Мен да бир козусунан алсамбы деп атам, туугандар. Анан айта кетчү нерсе, номерге мындай ала турган болсоңор, чалып, Базар Кабардан чалып деп айтыңыздар. Анан сиздерге скидка кылып берет, туугандар. Мына, көрүп атасыңар, кочкор колго үйрөнгөн экен. Мына, бар жогун азыр оны ушул чыгып аткан эми тиш жарат, майга барып тиш жарат, туугандар. Тиш жаңылайт, эки тиш болот ушул кочкорду, туугандар. 1 жашар болуп атпайбы эми, ошондой, туугандар. Азыр мына бул 40 000 сом деп атат экен, туугандар. Бирок кочкорго ушул баласына, азыр дагы бир баласы бар, туугандар. Мына, 40 000 деп атат. Былтыркы баласы, ушул жылкы күздөгү баласын да чыгарабыз, туугандар, азыр көрсөтөбүз. Анан ушул азыр былтыркы күздө коюлган болсо, азыр койлор тугуп атат, азыркы балдарын да көрсөтөбүз. Мына, туугандар, мунусу 30 000 сом. Ушул кочкорлор номерлерин астына калтырып кетебиз, туугандар. Мына, атасы, баласы, андан кийинки баласы, туугандар. Мына, кулагы. 40 000, кеми бар деп атат, кеми бар. Бирок наргынысы, кичинеси, могул чекедегиси 30 000 сом, кеми бар. 6 айлык козу кочкор, туугандар. Эми мына, гисары порода. Келсеңиздер, туугандар, ушу адресин да жазып коебуз. Келсеңиздер, ушул жылкы туулуп аткан козуларын да көрөсүңөр, туугандар. Кеми бар, Базар Кабарданбыз деп айтыңыздар, туугандар, скидка кыла берет. Мына, атасы менен мушташышат, ата бала. Койлор да мушташа баштады, туугандар. Ассалам алейкум, подписаться этип коюңуздар.